Өзбекгаз агайдын айтканына угуп капа болуптам, чыдап айтам. Биздин жаштар азыркы маданияттан таптакыр алыса деп атат да. Бүнтип айткандан ойлонушубуз дагы керек, өзүбүздүн жаштарды айткандан уялышубуз дагы керек. Эгер биз өзүбүздүн жаштар үчүн таптакыр алыса деп болсок, сиз айтып атасыз, эми башка Өзбекстан көрөт, Казакстан көрөт деп уят да. Эми адам баланы жакшы жакшы десең жакшы болот, жаман жаман десең жаман боло берет да. Эми азыр бул алыска барбай эле өзүбүздүн академияны эле айтайлы. Өзүбүздүн академияны эле айтайлы. Эми мен бир жерден айтпаймын, мынча проценти жаман адам, мынча проценти жакшы адам депчи. Бул жерден бир эки эле адам, бир эки эле кыз, бир эки эле эркек андайга жакын болбосо, Кудайга шүгүр дешибиз керек бардыгы элечи. Ошолор баягы бир кармайды, бир кумалак май чиртет деген ошондон экен. Сөз болот да, деже, туурабы?